Талкууга алынган 21 миллион сомдук кенемте башкы прокуратура сындарга жооп кайтарды. Курманбек Багиев жаңы маек берди. Эмнелерди айтканын алдыда кеп клаус салмаксызбы? Бишкекте курулуш компаниянын кеңсесинен акча урдоого шектелген жаран кармалды. Бул тууралуу Ленин райондук ички иштер бөлүмүнөн билдирди. Окуя үстү-үстөгү жылдын 20-апрелинде болгон. Анда курулуш компаниянын кеңсесине кирген жаран эч ким жок бөлмөдөгү сумкадагы акчаны алып чыгып кеткен. Мунун баары видео байкоого түшүп калган. Кылмышка шектүү катары 1981-жылы туулган жаран кармалып камакка алынды. Жер тилкелерин жеке менчикке өткөрүү боюнча Ысык Көл райондук сотунун 2 мыйзамсыз чечими аныкталды. Бул тууралуу УКМКнын басмасөз кызматы билдирди. 2015-жылы Ысык Көл райондук соту тарабынан Чоктал айылында жайгашкан Royal Beach эс алуу жайынын аймагында 8,9 гектар жер тилкесин жеке менчикке мыйзамсыз өткөрүүгө негиз болгон чечим чыгарылганы аныкталган. Мамлекеттик каттоо кызматынын каттоо ишинде Ысык Көл райондук сотунун чечими менен 2,5 гектарга чейин менчикке өткөн жер тилкесинин аянтында олуттуу айырмачылыктар бар. Сот бир иш боюнча материалдык пайда алуу максатында жер тилкелеринин ар кандай өлчөмдөгү 2 мыйзамсыз чечимин чыгарган. Маалым болгондой, Ысык Көл облусунун сот органдары мыйзамсыз аракеттерине мамлекетке 42 миллион сомдон ашык зыян келтирилген. Учурда тергөө иштери уланууда. Эркеч там өткөрүү жайында коррупциялык схема аныкталып, ага бөгөт коюлду. УКМКнын маалыматы боюнча аталган өткөрүү пунктунан жүк ташуучулар менен чек ара кызматкерлери жең ичинен сүйлөшүп алып, жүк өткөрүп турушкан. Натыйжада айдоочуларда мыйзамсыз акча жыйнаган ДЖЧКсынын жана АЖЧКсынын мыйзамсыз иштери токтотулду. Алар ар бир айдоочудан кезекте туруу үчүн 1000 сомдон алышкан. Кечээ 15 май Жогорку Кеңештин бюджет экономикалык жана фискалдык саясат боюнча комитетинин жыйынында Чаткал районунун каза болгон прокурору Жанузаковдун үй бүлөсүнө 21 миллион сом бир жолку кенемте төлөнө турганы боюнча маалымат элди шок кылды. Анда башкы прокурордун орун басары Үмүткан Коңкубаева прокурор кызматтык милдетин аткарып жатып каза болсо, анын үй бүлөсүнө 20 жылдык орточо маяна өлчөмүндө бир жолку жөлөк пул төлөнөрүн билдирди. Кыргыз Республикасынын прокуратура жөнүндө конституциялык мыйзамдын 84-чү беренешинин 5-чү бөлүмүнө ылайык кызматтык милдеттерин аткарып жатканда курман болгон адамдын үй бүлөсүнө төлөп берилчү материалдык акы бул жерде кызмат орду боюнча акыркы кызмат орду боюнча орточо жылдык эмгек акысынын эсебинен 20 жылдык эмгек акы өлчөмүндө бир жолку жөлөк пул төлөнөт деген чечим кабыл алынган. Бул 21,699,000 сом түзөт. Бүгүнкү күндө мисалы бар да ушундай кишилер. Ооба, бул каза болгондо Чаткалдын прокурору. Ким? Чаткалдын прокурору, бул жерде даже фамилиясы жазылган. Азыр погибдим мен. Дагбар Жанузаков, Жанузаков Бакирдин Мусаевичтин үй бүлөсүн төлөп беребиз. Бир эле киши же дагы барбы? Бир прокурорго 21 миллион бөлүнүп берилеби? Ооба, мыйзамда ушундай жазылган, 20 оклад төлөнөт. Жок, ошону эсептеле, 20 жылдыгын эсептегенде ошончо болуп калабы? Ооба, ооба, 20 жылдыкта ошо 21 миллион. Мамлекеттин казынасына да баракелди. Ошондой чыгымдарга түрткөн. А биз мамлекет мектепке 5 миллион ала албай атабыз, тиги таппайчы ошол. Тияк канчо, бияк канчо дегендей. Эми албетте мыйзам. Биз каршылыгыбыз жок. Болгону таң калып атамын да. Бул кайран мамлекеттин мамлекеттикин эмес, бул элдин акчасы, бул акчачы. Бюджеттин акчасы, элдин акчасы да. Кызыгы, прокурорлор пенсияга чыкса дагы бир жылдык маянасынын өлчөмүндөгү орто эсеп менен 800 000 сомдон жогору каражат алышат экен. Эми прокурорлордун өмүрүн тилеп кала турбайбызбы деген депутат Надира Нарматова менен Камила Талиева мыйзамды өзгөртүүнү сунуштады. Прокуратура менен сот органдарыныкы чересчур эле өздөрүнө мыйзамды туурлап алган экен да. Азыркы эми сумманы көрүп эсиң оюйт да, прокурор болуп туруп өлгүң келет да чындыгындачы. Эми чындыгында прокурорлордун өмүрүн тилешти окшойбуз эмичи. Эсен аман жүрсүн, майли эмне кылса деле депчи. Бирок мынал жерден туура эмес жактар көп да. Булар пенсияга чыкса дагы миллион акчаны жөн алат экен. Пенсияга чыккан үчүн. Ага чейинкиси өзүнчө. Анан кийин пенсияга чыкса дагы эми укмуш пенсияга чыгат. Айтсаң жаман көрүнөсүң, балага каласың дагы. Айтып коюпчу.
Анан кин жепчиштар деген атка депутаттар конот бечерелер жебеген самсага пул төлөшүп укпаган сөзүбүз калбайт чындыгында. Бирок ошого карабай жыйынтыгында депутаттар каза болгон прокурордун үй бүлөсүнө 21 миллион сом генемте берүүнү жактырышты. 21 миллион сомдук генемте социалдык тармактын колдонуучуларында дагы чоң талкууга түштү. Сатылганын баары прокуратурада иштейт. Анан эмнеге өлгөндө дагы миллион деп алыш керек? Бул мыйзамды кайра карап чыгуу керек экен. Азыркы заманда прокурор болуш керек экен. Тирүү кезинде дагы миллион деп табышат. Өтүп кеткенден кийин дагы миллион деп калтырышат экен. Каза болгон ар бир прокурорго 21 миллион төлөнөт экен. Эң туура мамлекетке кызмат кылган адамга эгер кокус кызмат аткаруу учурунда каза болсо, керек болсо 50 миллион аздык кылат. Силерге эмне жөн эле сүйлөй бересиңер? Керек болсо милицияга да кокус жумуш учурунда бөлө берсин. 21 миллион үй бүлөсүнө. Силерге эмне адам өмүрү чымчыктын баасындай болуш керекпи? Кызык элбиз өзү адам өмүрүн баалабаган. Талкууларга бүгүн башкы прокуратура жооп берип, генемте төлөө бул бир эле прокуратурага тиешелүү эмес экенин айтышты. Ага ылайык генемте УКМК, ИИМ, бажы кызматы, салык кызматы, жазаларды аткаруу кызматы өңдү мамлекеттик органдарга дагы тиешелүү. Каза болгон ар бир прокуратура кызматкерлерине мындай камсыздандыруу суммасы төлөнүп берилбейт. Бул бир гана учурда кызматын аткарып жатып, каза болгон кызматкерлерге гана прокуратуранын конституциялык мыйзамына ылайык камсыздандыруу суммасы бир жолу төлөнүп берилет. Мындай компенсация акыркы 10-20 жылда 1-2 жолу катталган. Кошумчалай кетсек, Бакирдин Жанузаков былтыр июль айында жол кырсыгынан каза болгон. Ал прокуратура органдарында 2004 жылдан тартып эмгектенип келген. Жогорку кеңештин конституциялык мыйзамдар, мамлекеттик түзүлүш, сот укук маселелери боюнча комитети акыйкатчы кызматына талапкерлерди карап, экөөнү тең колдоду. Маселе 17 майда парламенттин жалпы жыйынында талкууланат. Атажурт Кыргызстан фракциясы талапкер катары башкы прокурордун мурдагы орун басары Жамила Жаманбаеваны, ал эми Ыйман Нуру фракциясы Гүлира Кубатованы көрсөттү. Омбудсмендин аппаратынын кызматкерлери өзүнүн талапкерин сунуштап, ал депутаттардын колдоосун тапкан жок. Жыйында депутат Чолпон Султанбекова мурдагы акыйкатчы ишенимди актабаганын айтып чыкты. Ал белгилегендей, убагында ишеним фракциясы мурдагы акыйкатчынын талапкерлигин көрсөтүп колдогон. Кесиптешинин сөзүн депутат Жусупбек Коргонбай уулу бөлүп, үйдө отуруп бала карагыла деген кеңешин айтты. Жамиля Ахматбековна, өзүңүз түшүнүп атасыз, кандай бийик кызматка кетип атканыңызга. Биз Аиданы дагы аябай чоң ишеним менен өзүбүздүн фракциябыз менен эметип чыгарып колдоп бердик элек, бирок эмебиз аткарылбай калды да. Анан эркектердин ичинде бир сөз боло баштады, эми аялдар силер иштей албайт окшойсуңар мындай чоң бийик кызматтарда депчи, бала чака багып отура берем деп. Ошон үчүн мен сиздин ишиңизге чоң ийгиликтерди каалайм. Эки кандидатка тең. Кимдер беш теңгерге жазган болсо ошолор өтөсүңөр эртең жогорку кеңеште. Анан сизге айтайын дегеним, мен аябай көп кат алдым да коллективден. Себеби азыр өзүңүз билесиз, биринчи барып коллективди жөнгө салып албасаңыз сиздин кийинки иштешиңиз аябай кыйын болуп калат. Кичине кыйналып калышты коллектив. Эскерте кетсек, парламент Атажурт Кыргызстан фракциясынын сунушу менен мурдагы акыйкатчы Атыр Абдрахматованы мөөнөтүнөн мурдагы кызматынан кетирген. Сиз Арча медиа редакциясы даярдаган жаңылыктар чыгарылышын көрүп жатасыз. Биздин YouTube каналга катталыңыз. Биздин XTV телеканалынан көрүп жаткан болсоңуз, экранда көрсөтүлгөн QR-код аркылуу катталсаңыз болот. Ал үчүн телефонуңуздун камерасын экрандагы белгиге сканерлеп, көрсөтүлгөн шилтеме аркылуу катталуу баскычын басыңыз. Чыгарылышка лайк басып, пикириңизди калтырып бөлүшүңүз. Бул менен сиз объективдүү маалыматтарды жайылтууга жардамдашкан болосуз. Бозгун президент Курманбек Бакиев жаңы маек берип, бир нече окуяларга токтолду. Анда ал экс-президенттердин жана президент Жапаровдун Дубайдагы жолугушуусу боюнча дагы айтып берди. Айтымында экстердин жолугушуусунан кийин ынтымакка, бирдиктүү пикирге келүүгө Алмазбек Атамбаев гана тоскоолдук жасап койгон. Дубайдагы жолугушууга кайталы, бул кандай чечки ачты, ал жерде эмне маселе чечилди дегендей. Дубайды айтсаң, бир жактан бир жагынан ыраазымын, бир жагынан күлкүм келет. Чын айтканда мен кирип барсам Аскар Акаевич отурат, Ураза Атамбаев отурат. Сиз билбей эле бардыңыз го, кандай форматта болорун, эмне болорун, эмне сөз болорун? Мага ушундай кабар келди. Президенттин демилгеси менен эле сюрприз болгон турбайбы? Жок, мага ушундай да маалымат келди. Садыр Нуркожоевич сиз менен Дубайда жолугуп, Дубайда болот экен, сиз менен жолуксам деди, сүйлөшөт. Мен айттым, с удовольствием барам дедим. Анан кийин столго отурдук, модуй тегерек столго барыбыз отурдук.
Anladık şu. Asgari kayışta hem sadır bulgu çektu. Yaşın arı boyunca asgari kayış siz, andan giyin giyin. Asgari kayış söylüyordu, şu rahmat, şu, baş koşup çoğultup, şu istiği bu de. Andan giyin taktaşıp gittik. Kimiz ulu, Rozay Sakın ulu bu diye ben bir ay ulu olup çıktım ona ben söylüyordum. Ben de dedim sadır bulgu çektu, rahmat. Birinci de onda yüz görüşüp söyleş oturan sözler de var. Sizge rahmat. Var o zeli. Bir gana tigi Almazbek al bul tigi bul de bile. Eşikti cevap alıp sögüşse sögüşü vuruşsa vuruşup aytkan sözün barın içeri aytışıp gengeşip anan elge birge bir cintik bir bildirü menen kandaydır bir geçirim sırap oşalı mezgilde sunuş aytıp eldin tımaka çakırıp ошондой бир билдирүүнү чогуу жасашканда жакшы болот эле. Ошондой мүмкүнчүлүктү өздөрү колдон алышкан жок деп айткам. Азыр деле ушул ойду айтып атам да. Эмне үчүн ошондой мүмкүнчүлүктү колдон албай калдыңар? Бир эле киши үчүн. Сиз чындыгында Алмаз Шаршеновду премьер-министр кылып, командаңызга алып келип, колдоо деле көрсөттүңүз го дейм. Алмазды мен жакшы эле колдодум. Birinciden 2005 yılı. Da ceket özün orda ortamordan da edelim mesele çok. Hiç karama karşılık çok bol. Daha üçüncü güç bulcuda da işte dedi. Birlikten kızıkçılığı, siyasi kızıkçılığı oynayıp getirtmeyi. Şu ne var otat da? Siyasi bu siyasi güçler ayrıca tahsil ete turgan dışkı güçler köp Kırgızstan. Бакиев мындан тышкары мен башкарып турганда экономика көтөрүлгөн. Өлкө өнүккөн деп башка президенттер деле мактанып, апрель окуясына күнөөсү жок экенин айтты. Ошондо балдардын жанагы реанимацияга түшкөн балдардагы абалды докторлор айтып, кошумча бир ар кандай ичимдиктерди ичкендиги жөнүндө да эл ичинде сөздөр болот. Психотроптуу веществолор табылган канында. Demek atayın ile jasalgan sayasat bolgongo degen. Emese Kadir Ali, emese oşo baldar gelesi omes dayı. Normal avagalda bolso eger de kökörektörün açıp buna at kıla dep barıp kolunu kural alıp BTR'di zahvat kılıp kadimki deli şturm bolgondu abiydi. Jönele köşede turup tarsıldatıp asman katkan emes de alar. Kadimki de şturm bolgondu. Ben özümün kabinetime çıkıp belki prospekte çıkan kabinetke varıp karap durdum da. Demek üçüncü küçükler iştegen de sözsüz. Bari. Anan sniperler cönünde söz buldular da. Emi alardı Beknazarov aytkan. Al Beknazarov kiyin aytı kiyin unçuk pay kaldı. Kaydağı sniperler. Ben canakı jurnalist Rıspek Ömürzakov'tun kitabının bir üzüntüsünü okup kaldım. Kaza bolgon baldardan bir de o sözcüde kaza bolgon baldar Ağuydu korkogondorun kuralından ölgön joktu ekspertize çıkarıp atat. Bu nemeni aytat? Demek izildeş kerek da bunu. Emne üçün ошо балдар? Кайсыл куралдан ким атты? Эмне үчүн ушуну териштирди? Себеп дегенде буга эч ким кызыктар эмес. Биринчиден убакыт өкмөттүн мүчөлөрү бар ошол жерде. Алар видимо чоң күч экен азыркыга чейин. Эгерде алар мындай бир деңгээли төмөндөп кеткен болсо башка сөз. Демек ал чоң күч экен. Эмге чейин буга жол бербей жатпайбы? Demek artında turgan güç azırkıga çeyin ağa kızıklar emes degen söz. Var da, var da. Emese logiçni soru da. Kaza bolgondor, oşo agüydü korkogondordun mıntığınan kaza bol bolsa. Anda kim oşo baldardı attı? Белгилей кетсек, Бакиев менен маектешкен журналист Кадыр Кошонов былтыр ноябрда өткөн элдик курултайдын төрагасы болгон. Жогорку кеңештин тармактык комитети экс-депутат Гүлшат Асылбаеванын такталбаган жалган маалыматтан коргоо жөнүндө мыйзамына өзгөртүүлөрдү киргизүүнү карап, мыйзам долбоорунун концепциясын жактырды. Чулуу мыйзамга өзгөртүү киргизүүнү 7 депутат Жанар Акаев, Адахан Мадумаров, Элмурза Сатыбалдыев, Гүлия Кожокулова, Дастан Бекешев, Сейит Атамбаев жана Чыңгыз Айдарбековтор сунуштаган. Эсиңизде болсо, аталган мыйзамды 6-чы чакырылыштын депутаттары президент менен чай ичүүдөн кийин регламенттин бардык процедураларын бузуп кабыл алып беришкен. Медиа коомчулук бул мыйзам көз карандысыз маалымат каражаттарына каршы багытталганын байма-бай айтып келишет.
Садыр Жапаров 18-20 майда Кытайга мамлекеттик сапар менен барат. Ошондой эле мамлекет башчысы сапардын алкагында Кытай Борбор Азия саммитинин ишине катышат. Бул тууралуу президенттин администрациясынын тышкы саясат бөлүмүнүн башчысы Муратбек Азымбакиев билдирди. Азымбакиев сапардын алкагында Садыр Жапаров Кытай лидери Си Цзиньпин менен эки тараптуу сүйлөшүүлөр жана актуалдуу маселелер боюнча кызматташтыкты тереңдетүү маселелерин талкууларын билдирди. Социалдык тармакта белгисиз бөлмөдө формачан милиция кызматкери жана анын жанында жарым жалаңач кыздар отурганы тартылган видео боюнча кызматтык иликтөө жүргүзүлдү. Бул тууралуу Чүй облустук милициядан кабарлашты. Маалыматта айтылгандай, видеодогу милиция кызматкери менен окуя Кант шаарындагы сауналардын биринде болгон. Милиционер ички иштер министрлигинин Ысык Ата райондук аймагынын ыйгарым укуктуу өкүлү экени аныкталган. Кызматтык иликтөөнүн жыйынтыгында милиционер укук коргоо органдарындагы тартиптик уставты бузган үчүн кызматтан алынган. Ал эми кызматкердин ишине тийиштүү көзөмөл болбогону үчүн Ысык Ата райондук ИИБдин жетекчилигине сөгүш берилди. Чыгарылышты ушуну менен жыйынтыктайм, аман туруңуз.